Бүгүн мамлекеттик тил мыйзамынын кабыл алынганына 31 жыл толду. Бул аралыкта эни тилибизди өнүктүрүү боюнча атайын иш-чаралар белгиленип, ал ишке ашырылып келе жатат. 2014-2020 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүүнүн жана тил саясатын өркүндөтүүнүн улуттук программасы кабыл алынган. Андагы эң негизги долбоорлордун бири кыргыз тил системасы болду. Бүгүнкү күндө аталган программага ылайык мамлекеттик кызматкер сөзсүз сынактан өтүп, сертификат алышы шарт. Өзгөчө мамлекеттик муниципалдык кызмат жүйөсүндөгү биздин жарандарыбыз идаралык стандартка ылайык сынактан өтүп сертификат алып өзүнүн кызматтык абалын бекемдеп атышат. Мына быйыл баардык мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер А2 деңгээлинде сертификатты алыш керек. Келерки жылы В1 деңгээлде сертификат, ал эми соңку жылы В2 деңгээлде сертификатты алыш керек. Эгерде В2 деңгээлде сертификатты албаган мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер өзүнүн кызмат ордуна туура келбейт. Анткени ал мамлекет тилинде эркин сүйлөп, эркин жаза албайт. Анткени В2нин талабы ошондой. Өзүңүз жакшы билесиз, президентке талапкерлердин баардыгы В2 деңгээлде сертификатты алып, мамлекет тилинде эркин сүйлөй алат, эркин жаза алат деген сертификатка ээ болуп, анан өзлөрүнүн талапкерлигин шайлоо комиссиясы кабыл алып, анан алар жарышка түшүшкөн. Мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясы тарабынан көптөгөн мыйзам актыларын мамлекеттик тил мыйзамына шайкеш келтирүү багытында иштер жүргүзүлүүдө. Алсак, быйыл жергиликтүү өзүн өзү башкаруу жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген. Ага ылайык өлкөдөгү бардык айыл өкмөтүнө талапкерлер аталган сынактан өтүшөт. Айыл өкмөтүнө талапкерлердин бардыгы кыргыз тил аркылуу сынактан өтүп, В2 деген сертификатын колуна алып, эгер ал албаса, алардын талапкерлиги шайлоо комиссиясы тарабынан каралган жок. Мына ушул сыяктуу процесстер тынымсыз үзүлтүп жүрүп атат. Албетте, мамлекет тилин насихаттоо максатында көп иш чаралар аткарылууда. Ошолордун эң орчундусу бул жасалма интеллект маселеси. Мына бүгүнкү күндө биз жасалма интеллекттин биринчи топтомун ишке ашырдык. Биздин бул долбоорубузду Улутсоо фирмасы ишке ашырып атат. Мына жакында эле ал иштин биринчи топтомун бүтүп коллективге келип жүз ачарын өткөрүп, Кудай буюрса ушул жакынкы күндөрдө бир жуманын ар бери жагында биз бул программаны кыргыз радиосуна өткөрүп берели деп атабыз. Анан башка биздин сайтка коюлат, анан башкаларды алып пайдаланса болот. Башка айтканда мында текстти бир аялдын үнү менен, бир эркектин үнү менен программа өзү окуйт. Кудай буюрса бул кыргыз тилин үйрөнүүчү үчүн абдан сонун булак. Эне тилибизди мындан ары өркүндөтүү максатында 2021-2025 жылдарга мамлекеттик тилди өнүктүрүүнүн улуттук программасы иштелип чыккан. Ал Кыргыз Республикасынын аппаратынын макулдашуусунан өтүп, коомдук талкууга коюлуп, учурда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө өткөрүлүп берилген. Эгерде колдоо таап калса, мамлекеттик тилди өнүктүрүүнүн соңку 5 жылдыкка арналган улуттук программасы бекитилмекчи. Мына ошондо эң башкы маселе мен жогоруда белгилеп өткөндөй биринчи укуктук негиздер. Биз баардык Кыргыз Республикасындагы мыйзамдардын баардыгын биз мамлекет тилин мыйзам менен же алардын мамлекет тил мыйзам менен шайкеш келтириш керек экен. Антпесе кадам сайын эле биз тоскоолдук сурай берет экенбиз. Муну ишке ашырышыбыз керек. Экинчи чоң маселе бул мамлекет тил бул билим берүүнүн тилине айланыш керек. Эгерде андай проблеманы чечпесек бул көйгөйдөн чыга албайбыз. Ошондуктан мамлекет тилди окутуу боюнча көптөгөн алгылыктуу методикалар пайда болду. Бирок ошолорду методологиялык жактан иштеп, бышырып, аны технологиялык деңгээлге көтөрүп чыгыш керек болот. Эгер технологиялык деңгээлге чыкса методика, анда ал кынтыксыз баардык жерде иштей баштайт. Ошол маселени күн тартибине коюп атабыз. Анын үчүн кыргыз тилин окутуунун бала бакчадан баштап магистратурага чейин концепциясы бекиш керек, окуу программалары бекиш керек, окуу методикалык комплекстердин жаңы муну иштетип чыгыш керек, электрондук окуу китептериш керек. Айтылып бул багытта көп иштер алда турат.
Мамлекеттик тил комиссиясынын айтууларында көп улуттуу өлкөбүздө кыргыз тили менен катар башка чет тилдерин окутуу зарылдыгы бар. Абдан көп акыл эмгегин талап кылган бул маселени чечүүдө өтө чоң жана жооптуу жумуштарды аткаруу али алды да. Анткени Кыргызстанда 86% мектептер кыргыз тилиндеги мектептер. Ошонун жылына миңдеген болгон кыздар бөтүшөт. Бирок бүтүп башталыш кесиптик окуу жайына келгенде, орто кесиптик окуу жайына келгенде, коллеждерге келгенде, анан жогорку окуу жайларына келгенде, ошондой жогорку кесиптик окуу жайына келгенде сабактын баары 1 сентябрда орусча башталат. Анан 4 жыл бакалаврды үтүп чыгат, же 7 жыл окуп магистр болот, же сабаттуу кыргыз тилинде жаза албайт, же сабаттуу орус тилинде жаза албайт. Кыргыз тилинде келген билим 11 менен токтоп калат, андан кийин орусчага өтөт, ошентип абдан биздин балдар чайналат. Ошондуктан мен жанагы айтып өткөн билим берүүнүн түзүмдөрүндө мамлекет тилде билим берүүнү жок дегенде 50-50% деңгээлине алып чыгышыбыз керек. Аны чындыгыбыз керек. Аны үчүн эң биринчи иретте окуу программалары жазылыш керек. Ошол адистик боюнча окуу китептери жазылыш керек. Окуу методикалык комплекстер жазылыш керек. Адистер даярдалыш керек. Мисалы медицина тармагын биз Кыргызстанда өткөрө турган болсок, анан окуу жайынын ректору абдан мекенчилик жасаган экен, дарылоо факультетинде кыргыз группаларынын тайпаларын ачып салды. Эми аларды окутуш үчүн адис керек, окуу китептери керек, мыкты окуу программасы түзүлүш керек. Ушулардын баардыгын ишке ашыш үчүн ирде эң негизгиси бул каражат маселеси. Ушул багытта биздин мамлекет, биздин өкмөт кандай көмөк көрсөтүп? Абдан туура айтасыз, абдан туура айтасыз. Мына мурунку 14-20-жылы арылган программаны мамлекет толук каржылап берди. Тили үчүн күйсүн ар бир ат уулдар, тили үчүн күйгөн нече насылдар, тилим үчүн менин дагы күйө турган акым бар. Мамлекеттик тил боюнча сөз кылганда, албетте, башкасын айтпаганда да парламенттеги эл өкүлдөрүнүн тилден аксагандары эске келет. Тил боюнча улуттук комиссиясынын маалыматына таянсак, өткөн жылы диктант жазууга Борбор каалабыздан катышкан 1100 кишинин 42% начар деген баа алган. Интеллектуалдык маданиятыбыз төмөн түшүп кетти. Китеп окуу маданиятыбыз төмөн түшүп кетти. Ошонун кесепетинен биздин сүйлөө маданиятыбыз бөксөрдү. Ошондуктан парламенттеги айрым депутаттар айрым бир диалектикалык көрүнүштөрдү, говорду көрүнүштөрдү, ар кандай жаргондор менен сүйлөп атат. Бул албетте анын маданий деңгээлин көрсөтөт. Ошон үчүн парламентке келип аткан ар бир жаран бул мамлекет тилде сүйлөөнүн маданиятын көтөрүш керек. Ал жугумдуу, элестүү, образдуу, жагымдуу сүйлөй билиш керек. Анткени ал сөз аркылуу өзүнүн деңгээлин көрсөтөт. Ошон үчүн бул маселе дагы Кудай буюрса күн тартибине коюлат. Биз акырындап мына иштеп атабыз. Убакыт керек экен, баарын бир эле мезгилде мындай талап коюуга болбойт экен. Анткени мыйзамдык эрежелерди, жоболорду, токтомдорду чыгарыш керек экен. Ушул убакытта иштеп атабыз. Жаңы улуттук программада бул маселелерге абдан олуттуу көңүл бурулган. Башка айтканда мамлекеттик муниципалдык кызмат гана эмес, кыргыз өкмөтүнүн реестринде турган баардык түзүмдөргө талаптар коюлган бул жаңы программада. Ошол боюнча ишти күчөтөбүз, Кудай буюрса. Көчөлөрдө көрүнөт жарнактарда ушул күнгө чейин кыргызча туура эмес жазылган билинип турат да. Албетте. Ошондорго көзөмөл. Албетте, мына өзүңүз жакшы билесиз, бүгүнкү күндө Бишкек шаарында бул маселе абдан куштурат. Эманын объект субъект себептери болду, бирок бүгүнкү күндө көрнөк жарнак жөнүндө мыйзам оңдолуп, кайра толукталып, айыппулдардын көлөмү көбөйтүлүп иштей баштады. Кудай буюрса бүгүнкү күндө көрнөк жаракты ким көзөмөлдөйт? Биринчи айыл өкмөтү көзөмөлдөйт. Айыл өкмөтүндө комиссия бар, ал комиссиянын курамында бир кыргыз тилчи бар. Райондун акимияти көзөмөлдөйт, аларда ушундай түзүм бар. Областтык деңгээлде комиссия бар, алар көзөмөлдөш керек. Ал эми Бишкек шаарына, Бишкек шаары көзөмөлдөш керек райондор менен. Бүт мыйзам көрсөтүлгөн. Бир өкүнүчтүү нерсе, мыйзамды аткарбай атышат. Биздин жалпы эле элибизде мыйзамды сыйлоо маданияты абдан бөксө. Мына ушул маселени чечиш үчүн Бишкек мэриясындагы чечкиндүү кадам жасап, бүгүнкү күндө көрнөк жарнак бөлүмүн ачты. Мурун департамент болчу, аны жоюп жиберишип, ушул акыбалга кептелдик. Мына Кудай буюрса бүгүн
Мына көчө жакында алар Бишкек шаарындагы көрүнөк жарнактын концепциясын алып келиптир. Биз карап чыгып, толуктоолорду киргизип, өз сунуштарыбызды берип жөнөттүк кайра. Кудай буйурса, иш жолго түшүп баратат. Мен дагы намыстанам. Өзгөчө кечинде кетип баратсам, Бишкек шаарындагы кейпи, кийими жүрөк оорутат. Тырмакча калып айтам, кейпин да, кийимин да абдан жүрөк оорутат. Ошондуктан биз тез арада Бишкек шаарынын көрүнөк жарнактарын иретке саларына мэрияга үмүтүбүз чоң. Анткени сырттан келген меймандар да бизге бул боюнча кайрылып атат. Бизге телефон чалдар болуп турат. Ошондуктан Бишкек шаарынын мэриясы бул багытта ишти ыкчамдатышы керек. Тилдин ээси эл. Ал эненин сүтү менен келет. Бул фундаменталдуу баалуулукту элибиз коргоп, тумар тутуп, көздүн карегиндей сакталса, өлкөнүн келечегине кедерги болоору анык. Аалымдардын айтуусунда мамлекеттик тилдин тагдыры ириде үй-бүлөдө чечилет. Эгерде ата-эне баласын кыргыз бакчага, кыргыз мектепке бербесе, бул маселе жарала берет. Ата-энелерге демен таң калам. Мен уулумду, кызымды орус мектебине бердим. Англис тилиндеги мектебине барын деп сыймыктанат. Албетте биз ал тилдерди билишибиз керек. Бирок эң башкы баалуулук эне тил. Анткени ошол болочоктук инсан улуттук идентитетин тапсын. А улуттук идентитеттин эң башкы булагы бул анын тили. Ал эми тилин билбей калган бала ал анын трагедиясы. Экинчи булак бул ошол этностун, улуттун тарыхы. Үчүнчү ошол этностун салт санасы, маданияты. Төртүнчү ошол этнос жашаган аймактык баалуулуктар. Табигый жаратылыш баалуулуктар. Мушлардын баардыгын биз үй-бүлөдөн балага өткөрүп бербесек, ал кийин улуттук идентитетин таппай калат. Окуган орус тилинде сүйлөп, орус тилинде ой жүгүртүп улутунан ажырап калат. Ошол эле мезгилде ал ошол орус тилинде күлүп алып калбайт. Ортодо калат. Үй бүлө, ата эне, мектеп, коомчулук биз тынымсыз иштешибиз керек. Бир топ жылдан бери эле өлкөдөгү мекеме ишканалардын иш кагаздарын улуттук тилге өткөрүү аракеттери жүрүп жатканына карабай, бул айрыкча Борбор каалабызда эң көйгөйлүү маселе бойдон калууда. Мамлекеттик муниципалдык кызмат чөйрөсүндө иш кагаздарын кыргызча жүргүзүү маселеси куштуруп атат. Ачык айтып коеюн, абдан татаал жүрүп атат. Бирок бир багытта утуш бар. Министрликтин ички иш кагаздары, буйруктары, жолдомолору тигилер бар, Кудай буюрса, мамлекеттик тилге ыкчам өтүп барат. Ал эми министрликтердин, өкмөт менен министрликтердин ортосундагы кат алмашууда проблемалар бар. Акырындык менен иретке түшүп барат. Ал эми бул проблема каякта болот көбүнчө? Бишкек шаарында. Борбордук аппараттарда. Ал эми областтарда мындай көйгөй жок. Тескерисинче, областтагылар бизге айтып атышат. Урматтуу тил комиссиясынын өкүлдөрү, Борбордук аппараттан каттар көбүнчө орусча келип атат деп. Биз аны талап кылып, атайын текшерүү жүргүзүп, анын жыйынтыгын чыгарып, анын жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасынын президент аппаратынын башчысынын деңгээлинде чогулуштар өткөрүп атабыз. Монитордун жыйынтыгын талкуу алып атабыз. Ошондуктан бул багытта иш жүрүп атат, Кудай буюрса, өзүнүн жыйынтыгы болот. Кыргызстанда мамлекеттик тилди колдонуу жана өнүктүрүү өз деңгээлинде жүрбөй жатканда, чейрек кылымдан ашуун чет өлкөдө жашап жана иштеп жаткан мигранттардын балдары эне тилин билишеби? Албетте. Өкүнүчтүүсү, алар эне тилинде сүйлөбөй калышканы жашыруун деле эмес. Буга тынчы кеткен ата-энелери азыр дээрлик кыргыз тилинде сүйлөгөн балдарыбыз жок дешет. Эртеңки күндөгү орусташып кетүү коркунучу турат алдыбызда. Себеби көпчүлүк балдарыбыз ушул жерде төрөлүп, ушул жерде чоңоюп, анан ушул жерде эртеден кечке чейин садикте ата-энелер жумушта. Андан келип садиктен чоңойгондон кийин эле мектепте орусча калыптанып, орусча тарбияланып, анан кандайдыр бир кыргызча сүйлөгөн балдар жок.
Мигранттардын эне тилин окуу үйрөнүшү үчүн мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясы бир катар иш-чараларды уюштуруп келүүдө. Алар 2010 жылдан бери чет өлкөдө мекендештерибизге арнап кыргыз тилиндеги көркөм адабий китептерди чыгарышат. Быйыл да 2000 ашуун кыргыз тилиндеги китептерди даярдашкан. Бул багытта мигранттардын өздөрү менен тыгыз байланышып, кызматташуу колго алынган. Чет жердеги кыргыздын балдары ошо эне тилин унутуп калбасын, кыргыз тилинде ар кандай китептерди окусун деген максатта бир топ иш-чараларды өткөрдүк. Мекеним Кыргызстан деген акция өткөрдүк. Бул жердеги балдар менен ал жердеги балдардын ортосунда алака түзөлдөгөнбүз. Бул акцияга дагы республикалык деңгээлдеги баардык окуучулар, студенттер катышып, өздөрүнүн колунан келген каттарын жазышып, кыргыз тилиндеги буюмдарды даярдашып, жазышып, ошо каттардын баардыгын чет өлкөдөгү кыргыз балдарыбызга жибердик. Ошо эне тилим деген 1-чи класстан 15-чи класска чейин атайын китеп даярдап, анан ошол окуу китебин дагы ошол мигранттарга салып жибердик. Атайын эне тилим деген китеп бул. Атайын чет өлкөдө окуп, иштеп, ошол жактан билим алып аткан биздин жаштарыбыз, ошол билим алып аткан кыргыздын кичинекей балдары үчүн дагы ошондой китептерибизди даярдап берип атабыз. Акысыз бергер беребиз. Региондогу баардык китепканаларга, билим берүү мекемелерине, тиешелүүсүнө жараша таратабыз да. Анан бизге китепти бергиле, биз өз чыгарып алсак болобу деген да сунуштар айтылат. Анан биз аны автолор менен сүйлөшүп, уруксат, эгер уруксат беришсе, анда ошол өзүбүз чыгарып алып, көбүрөөк берсек, силердин берген китептериңер жетпей калып атат, азыраак болуп атат деген дагы алардын сунуштары айтылат да. Уруксат беришкен анан. Анан кээ бир уруксат бергендер дагы бар. Анан бербеге болгондо да бар. Арасында мисалы үчүн Казакстанда, Түркияда, Россиядагы мекемдештерибиз аябай жигердүү катышат да. Биз кандай иш-чара өткөрбөйлүк же болбосо байланышканда дагы жакшы байланышка чыгышат да. Анан көйгөйлөрүн айтышып, ушундай кылбайлыкпы, мугалим таап бергиле деген учурлар болот. Жекшембилик мектептерге китептерди өзүбүз чыгарып алсак деген да учурлар болот. Ошондой алар менен баягы кызмат, тыгыз кызматташабыз. Кыргыз Республикасында 2014-20 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүүнүн жана тил саясатын өркүндөтүүнүн улуттук программасынын алкагында быйылкы сынактын жыйынтыгы менен дагы 15 китеп жарык көргөн. Китептер жыл сайын 4 серияда жарык көрөт. Азыркы адабият, дүйнөлүк адабият, дүбүрт жана дүйнө. Азыркы адабият сериясында аты айтып тургандай эле кыргыз адабиятынын, азыркы кыргыз адабиятынын жүзүн көрсөтүп турган акын жазуучулардын чыгармалары китеп болуп, өз-өзүнчө жыйнак болуп жарык көрөт. Дүбүрт сериясында болсо, баягы чыгармачылык жолун жаңы түптөп келе жаткан жаш калемкерлердин чыгармалары өзүнчө жыйнак болуп чыгат. Дүйнөлүк адабият сериясынын алкагында дүйнөлүк классиктердин чыгармалары кыргыз тилине которулуп, ошо кыргыз окурмандарына тартууланат. Дүйнө сериясы менен болсо, кыргыз акын жазуучуларынын чыгармалары башка тилдерге, орус, англис, түрк тилдерине, айтор кайсы тилде сунушташса, ошол тилге которулуп чыгарылат. Китептер жыл сайын 500 нускада жарык көрөт. Бул албетте аз, жетишсиз. Ошону эске алуу менен китептердин электрондук вариантын мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын MamTil Checkit KG сайтына жайгаштырылат. Бардык китептерди улуттук комиссия тарабынан чыгарылган, ошо улуттук программанын алкагында Улуттук илимдер академиясы тарабынан чыгарылган, Билим берүү министрлиги тарабынан чыгарылган бардык китептерди ошол сайттан тапсаңыздар болот. Ал жерде көркөм адабият бар, илимий эмгектер бар, котормолор бар, сөздүктөр бар, балдар адабияты бар, айтор бардык тармакты ошол жактан тапсаңыздар болот. Азыркы адабият сериясына көбүрөөк талапкерлер болот. Анан азыркы адабият сериясына 5 эле китеп тандап алынышы керек. Анан ошончо бир 20-30 арасынан 5ти тандап алуу биздин эксперттер үчүн кыйынга турат. Анан бул китептер чыкканга чейин эксперттердин аты жөнү жашыруун болот. Эксперттерге тапшырылган китептер дагы авторлары жашырылып, купуя түрдө берилет. Кимдин эмгегин карап, кимге баа коюп атканы билинбейт, себеби баягы ат ысым дагы роль ойноп кетиши мүмкүн да. Авторлору белгисиз болот. Алар ошо жыйынтыгы чыккан чакты кимдин эмгеги экенин билбей эле карашат. Жыйынтыгы чыккандан кийин анан өткөн эмгектер мына бул авторлордуку же бул котормочунуку деп анан кийин белгилүү болот.
Мындай баалуу китептер өзгөчө мигрант ата-энелерди кубантууда. Аны менен бирге бүгүндөн кечикпей балдарыбызга чет тилдерин окуткандай эле мигранттар да жашаган жерлеринде кыргыз тилин окутуу курстарын уюштуруу зарыл дейт Иркутскидеги мээримдүү энелер коомунун төрайымы Ырысбүй Каратаева. Кытай тилине, англис тилине, корей тилин үйрөнгөнгө тил билсин, үйрөсүн деп частный жанагындай курстарга жөнөтүп атабыз, акчаларыбызды төлөп. Ошол эле сыяктуу кылып биз частный кылып эле курстарды ачып эле. Албетте, балдарыбыздын өз тилин унутпай, эне тилинде сүйлөө менен бирге улууну урматтаган, кичүүнү ызааттаган нускалуу каада-салттарыбызды сактоолор үчүн бардык аракеттерди жасоо бир эле мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынын иши эмес. Ага ар бирибиз жооптубуз. Өзгөчө эне тилибизди сактоону үй бүлөдөн баштоо улуу муундардын бирден бир милдети. Балдарыбыз бизден үйдө, көчөдө, бакчада, мектепте, жогорку окуу жайларында, мекеме ишканаларда, өкмөт үйүндө, парламентте, четте, айтор бардык жерде үлгү алгыдай болушу шарт.